Microsoft Word сүрөттөрдү киргизүү, CSET Goals деп аталган документ. Компьютерде сүрөттөрдү кошуу. Документтин экинчи абзацындагы курсорду басабыз. Меню тилкесинде кыстыруу баскычын, андан кийин сүрөт баскычын басыңыз. Курсор менен жылмайган үч аялдын сүрөтүн тандап, кыстыруу баскычын басыңыз. Сүрөт документтин биринчи жана экинчи абзацтарынын ортосунда пайда болот. Сүрөттүн өлчөмүн кичирейтүү үчүн курсорду колдонуңуз. Андан кийин сүрөттүн оң жагындагы текстти ороп коюу үчүн белгини басыңыз. Интернеттен сүрөттөрдү кошобуз. Курсор менен интернеттен сүрөттөр баскычын басып, ак гүлдүн сүрөтүн тандап, кайра кыстыруу баскычын басыңыз. Сүрөттүн өлчөмүн өзгөртүү үчүн курсорду колдонуңуз. Текстти оңго оролгондон кийин гүлдү оңго жылдырыңыз. Ачык көк тегеректин ичинде ак белги пайда болот. Эми алдаганча жакшы.